Ekonomikалык, экологиялык абалын карап чыктык. Ошол жерде көп маселелер көтөрүлдү. Биз чечимдерди сунуш менен кабыл алдык. Бул жерде өзүңөр билесиңер, Каракол шаарынын очистной сооружениясы боюнча, Ысык Көл району боюнча ошо 64 миллион доллар бөлүнүлө. Ошол проект качан башталат деген негизинде суроолорду берип өттүк. Чайын аровун тутту деген маалыматты айтышты. Мына быйыл буйруса ушу майда ушу Бостерден баштап тиги Далинкага чейин ушу очистной сооружениясынын жумушубуз таза суу менен башталат. Андан тышкары дагы биз жаңы бир грантовый акчаны колдоп бердилек. Ошол боюнча дагы Ысык Көл областы боюнча 12 айыл таза суу менен камсыз болмой болду. Ушул жанагы жайыттар боюнча, залештер боюнча, анан жана малопродуктивный жерлер деп коет, ошолор боюнча суроолор көтөрүлдү. Алар боюнча биз жооп бердик. Малопродуктивный асылдуулугу төмөн жерлер. Биз былтыр 614 000 гектар жерди Кыргызстан боюнча ушу айыл өкмөтүнүн балансы ФПСке өткөзүп бердилек. Аны элдер кайрылып алса болот, алма өрүк тиккенге болот. 20 жылга чейин биз аренда бергенге бүгүнкү күндө укугубуз бар. Эл да бул боюнча кайрылса болот. Ушуну балыкчы дагы мына саркындуу сууларды, мына көл көчөсүнүн жээгиндеги жанакы үйлөр боюнча жарымы кызыл китебин алган, жарымы албай алган, азыр алалы десе башка деп. Ушул көйгөйлөрдүн баарын Ысык Көл областындагы бүткүл акимияттын мамлекеттик кызмат ушунга чогултуп, ушул жерден көбүн чечип алдык. Кудай буйрса, биз берген тапшырмалардын 70% аткарылыптыр. Балыкчы Барскон жолу боюнча быйыл 95% бүтөт. Чолпон атанын ичиндеги жол 1-майга чейин бүтөт, Кудай буйрса. Ишыгылып, биз берген тапшырмалар, биз көзөмөлдөп аткан иштердин 70-80% аткарылыптыр. Анын ичинен бир 20% иште аткарылууда. Негизги маселелер бул ак өлөңдүн ФПСтин жерлери, кайрак жерлерди ишке киртүү боюнча да маселелер көтөрүлүп, тийиштүү тапшырмалар берилди. Андан тышкары Көкмойнок бир айылынын дренажный каналдар боюнча да маселе көтөрүлдү. Ал боюнча да тийиштүү тапшырмалар берилди. Көкмойнок 2 боюнча дагы жана каналдын жээгинде 200 гектардан ашыгыраак жер ишке берилиш керек эле. Баягы багыты алардыкы да келип туруп жайыт жер болуп калган экен. Буларда трансформация маселеси каралып, азыр тийиштүү тапшырмалар берилди. Буйрса келечекте элге иштетүүгө беребиз го деп терең ишеничти. Канализация очистной сооружениянын салынган сапатын, кандай иштеп аткандар боюнча карап кетишти. Ал боюнча да маалыматтарды бердик. Алдыда дагы ушу очистной сооружение боюнча дагы дополнительно киргизчү иштерибиз бар, да кошумча иштерибиз. Ошолор боюнча дагы колдоо көргөздү десек болот. Экинчи маселе, бизде ушу Балыкчы шаарында Жусуп Абдрахмановдун ылдый жанында рекреационный зона бар болуп, рекреационный зона бар. Ушул жашыл зона болгонуна байланыштуу ошол жерде жашап аткан 300дөй түтүн эч кандай документтерин бүтүрө албай же үй сала албай келишкен. Ошолорду да талкууладык десек болот. Кудай буйрса, муну дагы Бишкекке барганда жогорку кеңештен комитеттен карап, бул боюнча да чакыртабыз деди. Кудай буйрса, ген планга өзгөртүүлөр киргизилип, бул Озерный көчөсүндө жашаган жашоочуларыбызга дагы бир жакшы шарт түзүлүп, ушу документ жактарını бүтүп калат деген үмүтүбүз чоң.
биздин ушу көлдүн жээгиндеги 131 указ бар. Президенттин указы бул ар бир конок үйлөр ушу 500 метрге кирген үйлөрдүн бардыгы ушу очистной сооружениеге кошулуш керек бардыгы. Ошол себептен бизде ушу очистной сооружениядан экономия акчабыз алган, бул 1,5 миллион долларга чейин. Ошону 11 километр киргизип, азыр биздеги Сейил пляжынан баштап бул пароходство бирге чейин келет, очистной сооружение. Ошол маселени дагы айттык. Кудайым буйруса, аяктында проектси бүтүп калды. Ал 2026 жылга чейин биздин ушу Озерный көчөсү дагы 131 указды аткарып, очистной сооруженияларга кошулуп КНСтер орнотулат.